Бейиш нуру. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين. Ушул жарыкта бүткүл адамзаттын 1/10 бөлүгүн түзгөн түйшүктөргө жана ооруга чалдыккандарга чыныгы көңүл жубатуу, пайдалуу дароо боло турган 25 даабаны кеңири түрдө баяндайбыз. Биринчи даба. Оо оорусуна чара таппаган оорулуу. Убайым тартпа, сабыр кыл. Сенин ооруң сен үчүн дарт эмес, балким бир түрдүү дарман болот. Анткени өмүр сен үчүн берилген бир байлык, ал өтүп баратат. Эгерде ал түшүмүн бербесе, колдон чыгат. Андан дагы ырахат менен, кайдыгерчилик менен болсо да өтө тез өтөт. Ал эми оору болсо, сенин ошол байлыгыңды же өмүрүңдү көптөгөн пайдалар менен жемиштүү кылат. Андан дагы өмүрдүн тез өтүп кетишине жол бербестен, бекем тутуп, түшүмдөрүн бербей таштап кетпеш үчүн узартат. Мына өмүрүңдүн оору аркылуу узун болушуна ишарат кылган кыйынчылык учуру өтө узун, жыргалчылык учуру өтө кыска деген эл оозунда айтылып жүргөн дастан бар. Бейиш нуру.